Машалла, туугандар, Байтөбөгүн алган катталуучулары, ассалому алейкум. Бүгүн Мырза Арык айылындабыз, туугандар. Мырза Арык айылында Нурали аканы жакшы билесиздер. Буга чейин да жакшы тайларды, өспүрүмдөрдү тарбиялап, өстүрүп келет. Мына ушундай жакшы бир өспүрүм сатууга коюлуп атат, туугандар. Нурали акадан мына ушул өспүрүм боюнча катар маалыматын алабыз. Сыны келишкен, жаш, бою башы бийик өспүрүм чыгып атат, туугандар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Нурали ака, жаныбар, өспүрүм боюнча маалымат берели. Жашы канча болду, ака? Жашы 2 жаш кунан, кудай кааласа. 2 жаш кунан болду. Ооба. Машалла. Породачы, ака? Порода вообще местный, Польша деп алдым өзүм кызыгыпчы. Бою канча чыгып калат? Бою 1,70. 1,70 чыгат бою. Кудай кааласа, кунандардын жакшыларына кошулат деп атам азыр. Кунандардын чоңуна да. Элдин сынына коюп атабыз го, кудай кааласа. Машалла, мына сыны, мүчө башы бүт тарабынан мыкты келген. Мына боюн эле көрүп атасыздар, бийиктиги бийик, сыны, мойну. Анан камера баягы видеого тартып коем, баягы боюн немече өлчөпчү, анан кимге алысыраактан көрөбүз дегендер болсо. Азыр эми мына шамга жакын тартабыз, эми өзүңүздөр дагы көрөсүздөр, жаныбар. Кунан өтө мыкты жаныбар, мына карасаңар. Уже минип үйрөтүп койдуңуз? Ооба, кудай кааласа, минип үйрөттүк, быйыл үйрөттүк да. Мен өзүм алып келип үйрөттүм буну, раса багандакка баап ташаган. Алып таштап салган дең? Бою башы дагы бийик болуп, жүгөн салышам кыйын болуп, зорго үйрөттүк. Зорго үйрөндү. Ооба. Уже үйрөнүп калды бүт эле. Кудай кааласа, үйрөнүп, азыр токуп, полный аттай эле да. Только эми баары баягы жаш бала да, мындай баскан тургандарычы. Бирок кыйла келип калды, эми 50%тен өтүп калды да. Анан 100 деп коюп, эми элдер келип, улага салып көрөйүн, угул кылып көрөйүн деп баягындай кылбасын. Мүчөсү келишкен экен, алды арты тегиз, э? Ооба, алды аркы тегиз, буту колуна жооп, кудай кааласа. Буту колу, ден соолугу жакшы. Жаныбарды көрүңүздөр. Өзүңүздөр дагы көрүп баа бересиздер, туугандар, өспүрүмдү. Уже Нурали ака дайым эле негизи тарбиялап, өстүрүп, сандыкка сактап, анан чыгарат да. Мына өспүрүмдү көрүңүздөр. Бунун тарбиясында өзүм жакшы кылып келтирип, кийинки мына жылга пыштысынан чыгарайын дедим эле. Анан мен шартка байланыштуу эртерээк чыгыш керек болуп калды десеңиз, э? Чыгарып деп чыгарып койдум да. Машалла, мына. Үйрөтүлүп. Азыр эми негизи жолуна түшүп, басып, үйрөнүп калды. Улак булакка барып көрүп келип, анда майдара улак болсо чаап койсом эле. Секин секин үйрөтө берсе болот тең, а? Жаныбарды. Секин секин үйрөтсө болот. Мындай негизи азыр бастырып да көрсөтсөк боло берет, а? Ооба. Бир эки бастырып, бир чаап, баягы чаап токтоткондо уже үйрөнүп калды да. Чаап токтоткондо үйрөнүп калды уже. Ооба. Жаныбарды көрүңүздөр, мына. Субагай экен өзү дагы, Ооба. а? Субагай, узун десе узун, бою десе бой, полный келишкен да. Урар улук. Машалла, жаныбар. Аты, өспүрүмдү көрүңүздөр мына. Ооба. Мына көкүрөктөрүн караңыздар, машалла, келатканда эле көкүрөктөрү да кең эле, мына. Моюн дагы узун, субагай жаныбарды. Андай эле баягындай кылып бакпадым, сатам деп эле жылкылдатыпчы. Өзү өспүрүмгө бура ошодон. Өспүрүмгө. Өспүрүмгө өзү мындай арык нерсе жакшы да. Адамга кичине баш ийип неме кылат, анан семиз болсо ойноп кетет, кичине минсең эле терлеп, баягы жүдөй берет да. Жүдөй берет десеңиз. Ооба. Эми менен алга тай алып жүргөн адамдар деле рахматын айтат, кудай кааласа, баары жакшы. Жакшы буюрса. Жаныбардын баасын канчага коебуз, ака? Баасын 6000ге коебуз. 6000 доллар. Ооба. Кем болот? Атка түшүнгөндөргө жакшы эле, кудай кааласа. Кемини эми эл көтөргөн баасына сатабыз да. Жаныбарды өзүңүздөр дагы көрүңүздөр, туугандар, мына. Өспүрүм өтө мыкты, тарбиялап үйрөтүп коюптур, бурумдарын эле көрүп атасыздар. Бурундары, Анда эмелери. Ганач, майда чүйдө нерселери жок. Жок. Ооба. Таза. Өзүм үйрөткөм да. Өзүм үйрөтүп койдум дейт. Жаныбарды көрөсүздөр. Экранга Нурали аканын номерин калтырабыз. Мырза Арык болот, Өзгөн району Мырза Арык айылында болот. Келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Эми Польшаны көрөсүздөр, туугандар. Жакшы, өтө сонун, ака. Дайым ушундай жакшы тайларды тарбиялап, өстүрүп жүрүшкө Алла Таала насип кылган болсун. Ишиңизге ийгилик. Каналга катталып, лайктан баспаңыздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.